Кирбийген эркектин 60тан ашса да арбын болот запасы. Аргымак минбесе эркектин азая баштайт башаты. Анан аялы да капа болуп, көбөйө баштайт капасы. Ошон үчүн аргымак тандап мингендер, ат жалында жүргөндөр, булар азаматтардын накасы. Андай болгон эрлерге кыргыздын тийсин батасы. Эр жигиттердин чыгаандары күлүк тандап мине алат, ат жалында жүрө алат. Аргымагы тил алган соң, аларга атпай журт дагы тил алат. Аттын баркын билгендер негизи калктын да баркын биле алат. А болбосо карачы, өзгөчө кыргыз баласы аргымак тандап минбесе, карууга курал илбесе, жада калса конок келгенде кой сойгонду билбесе, андай бала таарынбасын балкончик деп тилдесе. Аргымак азыр эски да, машинаң айдайм, жетет деп кээ бир балдар чардашат. Машина деген таң калбайбыз, аны маймылдар деле айдашат. Ошон үчүн келгиле, мына аргымакты таптаган эрлер менен мактанам, илгери жоодон сактаган шерлер менен мактанам. Мынабы Талас кутман жер, атагын дүйнөң уккан жер, билесиңер, суусунан тай тору жуткан жер. А болбосо мынакей эзелки чыгып кыргызда элди багам дегендер, эр Манастын жанында Алмамбет Сыргак эрендер, жоого шыктуу чеберлер, ошолордун аттарын аккула баштап, Таластын бир кесте чөбүн жегендер. Азыр дагы бул жерде топтолуп туруп, силерге аргымактарын чабышып, аргымактар жарышып, утканы мөөрөй алышып, мөөрөй уткан саяпкерлер куттуу болсун байгеңер, дуктуу болсун байгеңер, бүтүн болсун байгеңер. Анан дагы албетте ошол байгең артынан ээрчип далай байлык байгелер. Эң негизгиси, тилерим, баарыңды Кудай колдосун, эч жамандык болбосун. Жеримде болбой ыңкылап, элимде болуп ынтымак. Аргымактын үстүндө жигиттер жүрсүн тынчыраак. Кайын тууган эл болсо, курбу курдаш тең болсо, силердей болгон көпчүлүк ошол жакшылыкка дем болсо, агайын элим бел болсо, анда ийгиликтер астыда. Астыдан ошол кең жолго жалаң жакшы жол менен баскыла. Мынакей губернатор баш болуп, мыктылары төш болуп, колдоп келип турушат. Келечегин, өлкөнүн ойлоп келип турушат, улуулардын жолдорун жолдоп келип турушат. Анан аргымак федерациясы булардын алдыга койгон, буюрса, жакшы экен го максаты: эстафетаны биринчи кең Таластан башташы. Атакеевдин баласы, атанын уулу Карачы достору менен кошулуп, ийри тумшук отуруп, маңдай тескей кеңешип, кыйындар менен теңешип, 6 миллион сайыптыр. 6 миллионун утууга кыйла аргымак келип калыптыр. 6 миллион айтканга балким оңой болор карасак, ал 40 миллион теңге экен. Казак туугандарымдын теңгеси менен санасак, 890 миллион сум экен. Өзбектикине санасак, аны менен санасак, калькулятордо адашат. Кыскасы, эстафета уланып, кыргыздын калкы кубанып, чыңгыздын калкы кубанып, ушул иштер дагы да уланып жаткан экен деп биз кийиндан угуп туралык. Эң негизгиси, тилерим, ынтымагыбыз бек болсун, ырыскыбыз көп болсун, төрт тарабыбыз төп болсун. Ар бир кыргыз уулунда акыл болсун, эс болсун, ар бир кыргыз баласы мекенине чеп болсун. Анан дагы айтарым, силерди Кудай колдосун, эч жамандык болбосун, агайын тууган эл болсун, курбу курдаш тең болсун. Эл үчүн ишти кылгандар, келечегиңер кең болсун. Элдин берген батасы силерге кубат, дем болсун. Ала тоолук калкымын топтолуп келген жалпымың, ой, мындан аркы бактысың Ала Тоо менен тең болсун.